Сиздер, мен бүгүн ошол өзүм ушул компаниядан сиздерге результатымды айтып кетейин деп чечтим. Мен турмушка чыктым. Анан эми турмушка чыккандан кийин балалуу болуш керек экен, боюмда болгон. Анан 2,5 айлык түшүп калган. Себеби деген менде киста бар экен. Кистаны лечить эттим, врачтарга бардым. Врачтар меники оң жакта, сол жакта болгон, ошондуктан бала өспөй, замерший болуп калган. Анан мага врачтар через операцию только деген аны, потому что меники чоң болгон, 6-8 сантиметр болгон, миллиметр болсо дагы акырындан кетирсе болмок экен. Анан кийин лечение кылдым мен. Лечение кылып, кайра бир айдан кийин текшерилсем, дагы чоңоюп кеткен экен, наоборот. Анан кийин кайненем ушул фирмада иштейт эле. Анан кайненем айтса ишенбей, ичпей жүргөнмүн. Анан кийин кайра ошо кайненемдин сөзүнө ынанып ичтим. Ичтим, баштадым. Биринчи зеленый кофеден, зеленый чайдан баштагам. Анан ганодерманы ичтим, красный чай, кордицепс ичтим, таң ата эле кофе менен чайын ичтим. Анан кайра эле 3 айдан кийин, 3 ай ичтим. 3 ай ичинде врачтарга көрүнгөн жокмун. Ушуларды 3 ай ичкенден кийин врачтарга барсам, менде, кудайга шүгүр, эки оң жакта дагы, сол жакта дагы кистам калбаптыр. Анан 6 ай сактангыла, анда 6 айдан кийин болот деген. Анан 6 айдан кийин эмес, 2 айдан кийин эле болуп калды биздики, кудайга.